Demek, geçe günü biz sizler menen balдар bir sıra teorиясын okuduk. Ene tilinde okujuna түшүнүүдө эң биринчи biz tekstlerge келгенде tekstin özünü okubайбыз dedik. Birinci okubайбыз, бирок окуйбуз. Такыр эле окубайбыз эмес, окуйбуз. Бирок үчүнчү бөлүмө нускама дейт, мына нускаманы мен силерге бир жолу окуп берип коеюн. Ушул бөлүмдөгү тексттерге аларда эмне камтылып, эмне баса айтылып же болжолдонгону туурасында суроолор берилет дейт. Ар бир текстти кунт коюп окуңуз дейт. Кунт коюп окуңуз дейт. Ар бир учурда калгандарынан көбүрөөк, тагыраак туура келген жоопту туура болуп эсептелет дейт. Андан кийин текст берилген жооптун тууралыгын ырастап турушу керек дейт. То есть демек, ошол жооп туура же туура эмес экенин текст өзү ырастап туруш керек экен. Демек, жооп текстте камтылыш керек экен. Анда биз эң биринчи текстти окубайбыз дедик, бирок тексттин темасын окушубуз керек, сөзсүз. Темасы сүт кайдан келет? Сүт өндүрүү жөнүндө чындык жана мифтер интернет материалдары боюнча дейт. Демек, биз биринчи тексттин темасын сөзсүз окуйт экенбиз дагы, анан сүт кайдан келет дейт. Бир сыра 2-3 секунд ойлонуп койсок болот да, сүт кайдан келет? Сүт өндүрүү жөнүндө чындык жана мифтер дейт. Так, эми балдар биз текстти окубайт экенбиз дагы, тексттин темасын окудук, бир сыра эмне жөнүндө экенин ойлондук. Андан кийин так. Камераны эме кылгыла, сотканы жерге коюп койгула дагы, кыймылдатпагыла балдар, кыймылдатпай койгула. Мен кичине алаксып калам. Видео кыймылдабай турсун, силердики да. Так, мындай кылабыз балдар. Биринчи суроону окуйт экенбиз. Тексттеги маалыматка ылайык кандай сүттү ичер алдында кайнатуунун кереги жок дейт. Кече биз силер менен сүйлөшкөнбүз, суроонун түрлөрү болот дегенбиз. Суроону биз 4кө бөлүп атканбыз. Биринчи конкреттүү суроолор. Конкреттүү суроолордо саптар берилет деп айткам кече күнү. Бирок бул жерде саптар жок болуп турат. Анда суроо конкреттүүбү же жалпыбы кандай болот? Бул суроо конкреттүү суроо болуп эсептелет. Себеби саптар берилет деп айттым мен кече күнү. Бирок кээ бир суроолорго саптарды бербей деле бере берет экен конкреттүү. Кайсы учурларда биз конкреттүү суроо экенин билебиз. Конкреттүү суроолордо сынатоочтор, санатоочтор дайыма болот экен балдар. Сынатооч, санатооч, сынатооч деген заттын сынын билдирет, кандай деген суроого жооп берет. Анан санатооч, цифралар болот. Мына булар дайыма конкреттүү суроолор болот экен. Эмне үчүн анда бизге бул жерде сапты берген жок? Себеби сапты берсе, анда биз оңой эле таап алабыз да. Демек, эгерде суроо аябай жеңилирээк болуп бараткан болсо, конкреттүү болсо, сапты бербей коет экен балдар, көрдүңөрбү? Демек, тексттеги маалыматка ылайык кандай сүттү ичер алдында кайнатуунун кереги жок дейт. Биз текстти окуй элекпиз. Суроону окудук, бирок азыр жооп бере албайбыз, себеби сап жок. Бирок анда кандай сүттүн кайнатуунун кереги жок. Демек, сүттү кайнатуу тууралуу кеп болот экен дейбиз дагы. Кийинки суроого өтөбүз балдар. Биз эгерде эмне кылсак, биз ошол сап берилген болсо, анда ошо сапты барып окуп жооп беришибиз керек. Сап берилбеген болсо, анда жөн эле суроону окуйбуз дагы. Демек, текстте сүттүн кайнатуунун кереги жок. Кандай сүттү да? Демек, сүттүн бир түрү бар экен, кайнатыштын кереги жок экен. Ошол тууралуу мээбизге информация кирди. Уже текстти окуй элекпиз, бирок ошол жөнүндө кеп болот экен деп биз уже ойлоп койдук, Экинчи, жаңы салган сүттүн ысытып иштетилген сүткө караганда кандай эң негизги артыкчылыгы бар дейт. Экинчи суроо. Бул суроо конкреттүү же жалпыбы, же курамабы, же абзацтык суроо болобу? Абзацтык бул суроо дагы конкреттүү болуп атат, себеби дагы эле суроо берилип атат да, кандай эң негизги артыкчылыгы бар дейт. Кандай артыкчылыгы бар? Бул так суроо да. Мисалы үчүн конкреттүү суроо дегенди билиш үчүн мен силерге азыр ушул жерден дагы бир аз мисал берейин.
Süt деген сөз өзү бул жалпы сөз болуп эсептелинет балдар. Конкреттүү süt деген жаңы саалган розовый кескелдириктин сүтү десем, көрдүңөрбү силер? Мен süt дегенде силер уйдукун элестетесиңер да, мен жаңы саалган розовый, анан дагы кескелдириктики деп койсом, бул конкреттүү болуп атат да. Демек биз уже кескелдириктин сүтүн элестетебиз да, чынбы? Мен мисал катары берип атам, силерде эстеп калсын депчи. Демек сүттүн түрлөрү көп да. Уйдун сүтү бар, эчкинин сүтү бар, ошол сыяктуу. Демек жөн эле сүттүн өзү жалпы сөз болот экен, мына зататоч, зат сөз жалпы. Качан ага сынаточ, санаточтор кошулса, ал конкреттүү болот экен. Демек мына бул жерден көрүп атасыңар, кандай эң негизги артыкчылыгы бар дейт. Анан силер суроону окуйсуңар, бирок жоопторун окубашыңар керек балдар. Жоопту окуганга болбойт. Себеби азыр анда оору козгогон микроорганизмдер азыраак дейт. Бул жоопторду окуй баштасак, миибизди туура эмес информация менен жүктөйбүз да. Себеби ушул жерде 4 жооптон бирөө эле туура, анан ашыкча жоопторду окуган бул туура эмес болуп калат. Суроонун өзүн окуш керек экен. Бул биздин тезирээк маалыматты, текстти тезирээк түшүнгөнгө жардам берет экен, биз суроосун биринчи окуганыбыз. Мен азыр силерге шашпай түшүндүрүп айтып атам да, ошондуктан убакыт көбүрөөк кетет. Эгерде тест учурунда болсо, шарт суроолорду окуп, жооп берүүчүсүнө жооп берип кете турган болсок, бат эле кылып койсо болот да. Мына биз 2 суроону окудук, бирок жооп бере элекпиз. Бирок уже текст эмне жөнүндө болуп атканын түшүнүп атабыз. Кандай сүттүн, жаңы салган сүттүн кандай артыкчылыгы бар, кандай сүттү кайнатыштын кереги жок. Көрдүңөрбү? Жаңы салган сүт, кайнатылган сүт жөнүндө кептер болуп атат. Үчүнчү, сүттү иштетүү технологияларынын кайсынысы анын пайдасын эң көп сактаганга мүмкүнчүлүк берет дейт. Демек, уже бул жерде сүттү иштетүү технологиясы жөнүндө кеп болуп атат балдар. Мына бул жакта варианттар турат, бирок дагы эле вариантты карайбыз. Демек, сүттүн иштетүү технологиясы деген бул ачкыч сөз болуп эсептелинет да. Мисалы үчүн биз анан текстти окуп баратканда сүттү иштетүү технологиясы деген жерде окуганда дароо ушул суроого кайтып келип жооп берип кетишибиз керек да. Көрдүңөрбү? Мына ушундай ыкмалар бар экен. Бул 4-чү суроого келдик. Тексттеги маалыматка таянып, сүттү ташып жеткирүү жана сактоо үчүн кандай таңгак эң коопсуз болуп эсептелерин аныктаңыз дейт. Балдар, бул жерде ушундай суроолор болот. Тексттеги маалыматка таянып дегенде, ошо текстте айтылгандын негизинде гана болуш керек. Эгерде силер өзүңөр мисалы үчүн билген болсоңор, бир мындай чындыкты билген болсоңор, фактты, бирок аны колдонгонго болбойт да. Бул тексттеги маалыматка таянып деп турабы, демек өзү ошол текстти окуп, ичиндеги маалыматтын негизинде жооп беришибиз керек биз. Ошондуктан бул бекеринен ушундай сөздөр жазылбайт да. Тексттеги маалыматка таянып, автордун ою боюнча деген булар аябай ачкыч сөздөр болуп эсептелинет. Буларга көңүл бурушуңар керек. Андан кийин суроолорду окуп атабыз балдар, бирок дагы эле жооп бере элекпиз, бирок биз бул убакытты короткон болуп эсептелмейт экен. Эң туура жол ушул. Биз текстти окуй элек болсок дагы суроолор аркылуу тексттин негизги маалыматтарды түшүнүп алат экенбиз. Андан кийин 5-чи суроо. 85 градус температурасында пастерлөө учурунда сүттү ушул шартта канча убакыт кармоо керек дейт. Бул жеке сурообу же жалпы сурообу? Кана комментарийлерге жазгылачы, мен бир аз комментарийлерди окуйм. Звук келбей тат дейт. Көп окуучуларга звук да угулбай атат окшойт, бирок көбү деле угуп атат экен. Демек, начар интернетти барлар дагы көп экен балдар. Жеке дейт, жеке түрү, жеке суроо, жеке, жалпы жеке дейт. Азаматсыңар, жеке суроо болот балдар бул. Мен айтып атам, жеке суроо дегенде сынаточ, санаточтор болот. Бул жерде 85 градус деген бул санаточ. Санаточ барбы? Бул конкреттүү 85, 86 так көрсөтүп атпайбы? Бул жеке суроо болот.
Demek жеке суроо болгон үчүн bunun жообу bir саптын ичинде эле камтылган болот экен да. Demek biz hazır teksti açıp эле ар жактан 85 градус деген жерди мындай бат-баттан издей коюп, таба коюп, ошол жерде окуп белгилеп койсок болот деген сөз да булчу. Бирок биз азыр суроолор менен таанышып чыгабыз да, анан текстти шашпай бир сыйра окуп чыгып, анан суроолорго жооп берип кетебиз да мына. Так, андан кийин 6. Бул текстте миф деген сөз кандай түшүнүктү берет дейт. Демек, миф деген сөздү демек өзүбүздүн бир түшүнүгүбүз болушу мүмкүн. Миф жөнүндө мифти кандай түшүнөбүз, бирок бул текстте деп атат. Демек, ошо текстте карашыбыз керек да. Демек, бул суроодагы миф деген сөз текстке карашыбыз керек. Бул дагы муну жеке же жалпы деп айтышта кыйыныраак болуп калат, себеби бул тексттеги бардык маалыматтын негизинде болуп калат да. Ошондуктан тексттин өзүнүн маалыматын толук окугандан кийин анда биз жыйынтык чыгара турган болсок, анда бул жалпы суроого кирип калат экен. Так, андан кийин 7-чини окуйбуз. Төмөн жакта саналгандардын ичинен эмнени текстте маалыматка таянып миф деп эсептөөгө болот дейт. Ушундай да суроолор бар. Вариант сүйлөмдөрдү берет дагы. Бул дагы биз текстти окумайынча азыр буга да жооп бере албайт экенбиз. Андан кийин 8-чи суроону карайлы. Төмөн жакта келтирилген айтымдардын кайсынысы ушул тексттеги башкы ойду так берет дейт. Төмөндөгү айтымдардыкы бул дагы жалпы суроого кирип калат. Уже айтымдар деп атат. Ошо тексттеги ойду так берет деп атпайбы? Ошо текстте өзү камтылган жалпы ойду берет. Демек, бул жалпы суроо. Анан 9-чу суроону карайлы. Иштетилген сүт узагыраак сапталарынын далили кайсы саптарда келтирилген дейт. Бул дагы жеке суроо, балдар мына уже саптарды берип атат, бирок жеке суроонун бир варианты сыяктуу болуп калат экен, себеби иштетилген сүт узагыраак сапталарынын далили кайсы саптарда келтирилген дейт. Анда уже бул жерде 10-15 саптар бар экен, балдар. Биз азыр бул жерден 10-15 сапты окуп чыксак болот. Андан кийин 70-75 сапты, 118-123 сапты, анан 129-133 4 жерин чукуп окусак болот. Бирок мен мындай карап турсам, бул 9-чу суроо болуп калды. Азыр 10-чу суроону окуп коюп эле, анан башынан аягына чейин бир сыйра окуп, суроолорду жооп берип кетип баратканда, анан ушул жерге дагы токтолуп кетсек болот да. Эки вариант бар да. Себеби мен азыр бул текстти карасам, жеке суроолор өтө эле көп экен, балдар, бирок бизге саптарды бербей коюптур. Эмне үчүн тест түзгөн адам саптарды бизге берген жок. Демек, суроолор өтө эле жеңил болуп калат да. Саптарды бербей жеке суроо берип аткан болсо, анда суроо жеңил болот экен. Ошондуктан биз азыр бардыгын толугу менен бир сыйра окуйбуз дагы, анан жооп берип коебуз. Так, азыр 10-чуну карайлы. Сүттүн таңгагында өндүрүүчүлөр сактоо мөөнөтү бир нече ай деп көрсөтүшсө, анда сатып алуучу кандай тыянак чыгарса болот дейт. Бул дагы жеке суроо болуп калды, балдар. Эми балдар карагыла, биз силер менен бардык суроолор менен таанышып чыктык. Бирден мына 10 суроо болду, 10 суроо менен таанышып чыктык. Азыр текстти окуй элекпиз, бирок ошо суроолорду окуганда эле эмнени түшүнсөк болот. Мисалы үчүн биринчиден сүттү кайнатуу боюнча кеп болду, 85 градус жөнүндө кеп болду. Анан сүттүн эмненин негизинде миф деп айтып атат, мындай уже мээбизде текстти окуй элек болсок дагы көп информация пайда болуп калды. Суроолорду азыр мындай өзүбүз алдынча эле окуп чыккан болсок, бир 3-4 минуттан ичинде эле бүтмөкпүз да, балким 3-4 минутта деле кетмек эмес. Тез эле окуп чыкмакпыз, чынбы? Андан кийин текст жөнүндө маалымат пайда болуп калгандан кийин эми текстти окуй турган болсок, бизге мээбизге көбүрөөк кирет экен да. Мына ушундай ыкманы колдонгула, балдар. Так, анда биз силер менен текстти окуйлу дагы, анан суроолорго жооп берүүнү баштайлы. Бул жерден азыр мен силер ошол тест китепти колуңарга кармаганда текстти окуп баратып, улам суроосун карап окуйсуңар, кайра бул жакты карап, суроону карап, ушундай бат-баттан барактарды мынтип ачып иштешиңер керек да. Мен болсо бул жерден азыр өйдө ылдый улам суроону анан текстке өтүп баштайм. Так.
жооп сурабаса да түшүнүктүү болгон сүйт, уйдан келбесе кайдан келмегиле. Ырас бул ушундай, бирок биздин дасторконубузга келгенче сүт узун жана кызыктуу жолду басып өтөт. Баарыбыз жакшы көргөн суусундукту заводдон эмне кылышканын билип, өтө пастерленген сүттүн жөнөкөй сүттөн кандай айырмасы бар болгонун аныктап калдык дейт. Бул мындай кириш сөз болду. Муну бир жолу окуйбуз, анан кайра кайтып келбейбиз да, буларга бир жолу окуп койдук, болду. Эми мен азыр бул жерге чейин окудум. Эмне кылышым керек? Мен биринчи суроону эмне жөнүндө болгонун унутуп калдым. Азыр эле чындап эле. Анан мен кайра эме кылам. Ушу жерине чейин окугандыктан биринчи суроону кайталап карашым керек да. Биринчи суроону карасам, тексттеги маалыматка ылайык кандай сүттү ичер алдында кайнатуунун кереги жок дейт. Мындай нерсе бар балдар. Мисалы үчүн суроо, ушу суроо биринчи суроодогу жооп, экинчи суроодогу жоопко чейин келиш керек да. Негизги өзүнүн тест түзүү идеясы боюнча, мисалы үчүн могу биринчи суроонун жообу экинчи суроонун жообуна чейин келиш керек тексттечи. Негизи ушундай түзүлүш керек текст. Көбүнчө ошондой түзүлөт. Ошол себептен мен азыр биринчи суроого жооп тапканда, демек азыркы биринчи мындай кичинекей бир абзацты окуганда ушул жерде жообу барбы мен карап коюшум керек да, ошо текстти суроону окупчу. Тексттеги маалыматка ылайык кандай сүттү ичер алдында кайнатуунун кереги жок дейт. Ал тууралуу кеп болгон жок. Значит, кандай сүттү кайнатуунун кереги жок. Ошону мен эске алып турушум керек дагы. Анан бул жерге чейин окудум. Так, все, бул жагы жакшы. Улантабыз. Сүт абдан даамдуу жана пайдалуу болгону бир кичинекей маселе бар. Көбү жаңы сүттү же болбосо анча узак сакталбай турган сүттү ичкен жакшы деп ишенишет. Бул жерде этиштерге көңүл бурабыз балдар. Ишенет деп атат бул жердечи. Ишенет деген сөз өзү бул факт эмес. Бул ишенет деген жөн эле мындай бирөөнүн ою деген сөз. Демек, көбүнчө жооптор сынаточтордо, анан этиштерде болот балдар. Этиштер ошо кыймыл аракетти билдирген сөз. Ишенет деп атат. Демек, жакшы. Бизде кандай сүттүн кайнатуунун кереги жок деген суроо бар болчу, ошону супермаркеттердин ассортиментинде көңүл буруп койгон туура болуп жүрбөсүн. Дүкөндө сатылган сүт жөнүндөгү эң кеңири жайылган мифтерди чогултуп, алардын кайсынысы чын, кайсынысы жалган экенин аныктап көрдүк дейт. Мына карагыла, ушул 15-чи сап болсо, могу жер 16, 17, 18, 19-чу сапка чейин эле жөн эле кириш сөз болду да кечке. Жөн эле кириш сөз болду. Бул жерде эч кандай жооп жок. Бардык суроолоргочу. Миф 1 дейт. Демек, ушуга чейин биз окудук, кириш сөз болду, анан миф 1ден эми баштайбыз. Жаңы салган куюп сатылуучу сүттөн жакшыраак дейт. Бул миф 1 дейт. Миф деген сөз өзү эмнени түшүндүрөт? Миф деген сөз. Кана балдар жазгылачы комментарийге. Миф дегенде эмнени түшүнөсүңөр силер? Так. Үн угулбай жатат дейт. Жаңылыш ой, уламыш. Миф деген эми бул чындык эмес деген сөз, уламыш, жалган. Калп эле жалган дейт. Фактынын антоними дейт. Азаматсыңар балдар, жакшы. Жалаң акылдуу балдар чогулуптур, азаматсыңар. Жаңы салган сүт башка түрлөрүнөн пайдалуураак да, даамдуураак. Бул акыйкат, факт болот. Эгерде сүт жапжаңы болуп, соо уйдан алынып, аны баккан жана сааган ошондой эле алынган өнүмдү сактаган учурда малчы бардык санитардык талаптарды ак ниеттүүлүк менен сактап, силер ошол сүттү түзмө-түз анын өзүнөн алсаңар дейт. Демек, жаңы салган сүттө шарт коюлуп атат балдар, көрдүңөр? Алсаңар деп атат, кылсаң, алсаң деген бул шарт, шартты сүйлөм. Эгерде ошо шарттар аткарылган болсо, ошол жаңы салган сүт эмне болот? Пайдалуу деп атат бул жерде. Санитардык абал сакталып атат, бардыгы таза деп, негизи жашоодо сактабайт да көбүнчө. Муну шаардан ондогон чакырым аралыкта гана жасаса болот деген болуш керек дейт. Так, эгерде жакын жердеги дүкөндө сүттүн жоктугу силерди ызаланса, анда өз
Sözүбүз менен биз силерди бир аз болсо да иренжитип, ошону менен бирге чындыктын жүзүн ачып берет окшойбуз дейт. Биринчиден дейт, ушундай биринчи, экинчи дегенде уже жакшы конкреттүү ойлор кете баштайт, көңүл бурасыңар. Сүттүн сактоо мөөнөтү өтө кыска. Үй шартында 2 сааттай убакыт өткөндө эле жаңы сүттө бактериялар пайда боло баштайт. Керектер алдында аны кайнатып алуу зарыл дейт. Демек, жаңы салган сүт 2 сааттан кийин бактерия пайда болот экен, кайнатыш керек экен. Экинчиден, малдын жакшы шартта багылып, экологиялык жактан таза чөп жеп, эч качан эч нерсе менен оорубаганына толук ынануу мүмкүн экени күмөн. Биз азыр ушул жерге чейин окудук, анан жана биринчи суроо барго, биринчи суроо эсиңерден чыгып кетсе, кайра кайтасыңар. Шарт. Текстте маалымат калай, кандай сүттү ичер алдында кайнатуунун кереги жок деп атат, Биз уже варианттарды окуп койсок болот. Шаар базарында жеке өндүрүүчүлөрдүн сатып алынган сүттү, 1-2 уyu бар кишиден сатылып алынган жаңы эле салган сүттү дейт. Санитардык талаптарды сактаган фермерлерден алынган жаңы эле салган сүттү, санитардык талаптарды сактаган фермерлерден салган 3 сааттан кийин алынган сүттү дейт. Балдар, биз азыр 2 саат дегенди окудук. 2 сааттан кийин уже бактериялар пайда болот дедик. Ошондо Г варианты тура эмес болду. Силердин оюңар боюнча варианттарды сунуштагылачы А, Б, В. Уже жооп бар экен, балдар. Как раз эме кылган экенбиз. В санитардык талаптарды сактаган фермерден алынган жаңы эле салган сүт. Туура. Демек, биз уже жоопту таптык, В-ны белгиледик, боеп койдук, анан кетет экенбиз. Мына да жакшы, мына ошо кайта калганыбыз жакшы болуптур. Болжолдоп эле өттүм эле, азыр бир сыйра карап коелу деп, анан туура жоопту таап калдык. Эми мен текстке кайттым да. Мен экинчи суроону кайталап окуп коюшту унутуп калыптырмын да, анда кайра кайтышым керек бат. Азыр мен бул жерден мындай узун убакыт алган менен текстте оңой эле минтип ачып, биякты карап, минтип иштейсиңер, балдар, ошону көргүлө. Экинчи суроо. Жаңы салган сүттүн ысытып иштетилген сүткө караганда кандай эң негизги артыкчылыгы бар дейт. Бул жерде иштетилген сүткө караганда деп атат. Биз иштетилген сүт тууралуу окуй элекпиз. Ошондуктан текстти окушубуз керек. Иштетилген сүт жөнүндө азыр айтыла элек. Кайсы жерине келдик эле? Экинчиден, малдын жакшы шартта багылып, экологиялык жактан таза чөп жеп, эч качан эч нерсе менен оорубаганына толук ынануу мүмкүн экени, оорубаганына ынануу мүмкүн экени күмөн. Ал туура эмес азыктанып же туура эмес даярдалган болсочу, натыйжада зыяндуу заттар сүттө болушу мүмкүн. Муну силер алдын ала эч качан биле албайсыңар. Эгер уй салып жатканда керектүү санитардык талаптар сакталбаган болсо, сүткө ичеги таякчасы келип, өзү менен кошо бирин-экин курбалдаш бактерияларды дагы ала келиши ыктымал. Деги эле жакшы сүттү табыш оңой эмес дейт. Демек, микробтор кирип кетиши мүмкүн саап аткан учурда деп атат. Ошол жөнүндө кеп болду. Экинчи сурообузду эскертип кетсем, мен мындай отуруп эстейм да, жаңы салган сүт менен иштетилген сүттүн артыкчылыктары деп сурап атат. Ошол эле мезгилде ири фермаларда бодо малдын саламаттыгына кунт коюп көңүл бурушат. Өнүмдөр болсо саалары менен эле герметикалык системага түшүп муздатылат дейт. Бул бактериялардын пайда болуу мүмкүнчүлүгүн толук жок кылат. Андан соң бир нече саат ичинде сүттү заводдорго ташып барышат да, ал жерден сүт кылдат лабораториялык текшерүүдөн өтөт дейт. Эми мүмкүнчүлүк болсо жооп берип кеткениңиз жакшы, бирок бул жерге чейин азыр жооп тапкан жокпуз экинчи сурообузга. Ошондуктан биз окууну улантып кете беребиз. Анан суроолорду дагы бир сыйра карап коюшубуз керек. 85 градус деген бар. Сүттү иштетүү технологиясы дейт. Технологиясы деген жерге биз жете элекпиз. Анда биз шашпай окуп кете беребиз. Төртүнчү миф. Ушул жерге келдик. Кандай болгон күндө да ачылган таңакты муздаткычка коюп коюш керек дейт.
Так, бул жакка жете элекпиз. Экинчи миф, иштетүүдөн кийин сүттү эч пайдалуу касиеттер калбай калат дейт да. Сүттө пайдалуу касиет калбай калат деп атат. А дегенде дүкөндө сатылган сүттүн таңгагында силерге кезиге турган терминдерди аныктап алалы. Сүттүн иштетүүнүн 3 технологиясы бар. Мына уже технология деген сөзгө келдик, балдар. Ошондо келгенде кайра биз кайтып жанагы эмени карап коебуз, суроонучу. Могу жерде сүт иштетүү технологияларынын кайсынысы анын пайдасын эң көп сактаганга мүмкүнчүлүк берет дейт да. Пастерлөө, өтө пастерлөө, стерилдөө 30 мүнөт кайнатуу дейт. Азыр биз уже жоопко жакындап калдык бул жерден. Так, стерилдөө, пастерлөө жана өтө пастерлөө дейт. Жанагы уже суроого жообубуз чыкчыдай болуп калды, ушул жерде көңүл буруп окушубуз керек. Алардын ортосундагы айырмачылык сүт ысытылуучу температурага жана ысык менен иштетүү узактыгына байланыштуу дейт. Стерилдөө дегенибиз илгертен белгилүү. Болгон кадыресе кайнатуу, сүттү 100 градустан жогору температурага чейин ысытышат дейт. Да боркулдаган бойдон 30-60 мүнөт кармашат. Бактериялар өлөт, бирок азыктык баалуулук кыйла төмөндөп, даамы начарлайт дейт. Демек сүттү канчалык көп кайнатса, эмне болуп атат? Бактерия өлөт деп атат. Бирок деген байламда турат, бул карама-каршы ойду берет да, бирок деген карама-каршы ой. Ошондо сүттүн баалуулугу начарлайт деп атат. Демек, кайсы технологияда сүттүн иштетүү технологиясында сүттүн жанагы эмнеси сакталып калат деп аталар? Эсиңерде барбы? Кайсынысы анын пайдасын эң көп сактаганга мүмкүнчүлүк берет. Пайдасын эң көп сактаган деп атат. Анда бизде бул жактан бирок деген карама-каршы ойду билдире турган байламда анан кыйла төмөндөп, даамы начарлайт дейт. Демек, бул биринчи технология, пастерлөө, стерилдөө анча бербейт экен, Так, андан улантабыз. Пастерлөө жогорудан этияттык мамиледе жасалган процесс. Ыкмага жараша сүт 65 градус, 85 же 98 градуска чейин ысытылып, андан кийин ошол шартта жарым саат 1 мүнөт же 15 секунд кармалат дейт. Температура канчалык жогору болсо, иштетүүгө ошончолук аз убакыт талап кылынат дейт. Так, пастерлөө жогорудан этияттык мамиле жасалган. Бул жерде так айтылды. Улантып окуйлу. Бул жерде конкреттүү да маалымат айтыла элек. Сүттү иштетүүнүн эң заманбап ыкмасы болуп өтө пастерлөө эсептелет дейт. Демек, муну жөн эле маалымат катары айтып кетти. Бул жерде жанагы канча азыктуулугу сакталат тууралуу айткан жок, өзүңөр көрүп атасыңар, Жалпы эле маалымат катары айтты дагы, анан үчүнчүсүнүн варианты уже эң заманбап ыкмасы деп атат, өтө пастерлөө болуп эсептелет. 4 секундтун ичинде сүт 137 градуска чейин тез ысытылып, анан ошончолук эле тез муздатылат дейт. Мынчалык кыска убакыттын ичинде пайдалуу заттар бузулууга үлгүрбөйт дейт. Пайдалуу заттар бузулууга үлгүрбөйт деп атат, Ал эми зыяндуу микроорганизмдер дээрлик бир заматта өлүшөт дейт. Натыйжада биз өтө пастерлөө технологиясын колдонуу жана көп кат асептикалык картон таңгакка куюу аркылуу сырткы факторлордон сакталган эч зыяны жок суусундукту өндүрүп алабыз дейт. Өтө пастерлөө үчүн жогорку сапаттагы сүт гана жарайт дейт. Демек, бул жерде уже жоопту көрүп атасыңар, балдар. Сүттү иштетүү технологиясынын кайсынысы анын пайдасын эң көп сактаганга мүмкүнчүлүк берет дейт. Ошондо өтө пастерлөө, азаматсыңар, мына жооп жазып атасыңар. Көрдүңөрбү, балдар, бул суроолор мына жооп өзү тексттин ичинде камтылган үчүн мен башында да айттым эле го. Ошол суроолор жеңил болсо, конкреттүү болсо, саптарын көрсөтпөй коет экен да. Ошондуктан мындай көңүл буруп эле карап окуй турган болсоңор, жооп берип кетсеңер болот экен. 4-чү суроону карайлы. Тексттеги маалыматка таянып, сүттү ташып жеткирүү жана сактоо үчүн кандай таңгак эң коопсуз болуп эсептелерин аныктаңыз дейт. Азыр таңгак тууралуу биз жаңы эле тексттен келип калдык. Азыр ошол жакка карайбыз.
Балдар, азыр мындай кылалы. Мен конференцияны азыр бүтүрөм. Силер кайра кошуласыңар, макулбу? Себеби менин убактым болуп калды.